Мына Абдыкалык ажака ушул жерде куран окуп турат экен. Анан Абшыр атанын эмне үчүн Абшыр ата аталып калган? Ошону сиз бир эки сөз. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи Роббил аламин. Мына Абшыр ата дегенин мааниси, момун мусулман бир туугандарыбыз, Абшыр ата деген мааниси, бул ата дегени уламыш болуп калган, аб дегени мына агып аткан дарыя сууну айтат. Шир деп сүттү айтат. Абшыр ата деп өзү айтып атпайбы? Мына водопадты көрүп атасыздар. Мына ушул зоодун тешигинен суу чыгып аткан суу Алланын кудурети менен пайгамбарларыбыз Нух пайгамбарыбыз жаралган маалда пайгамбар Идрис пайгамбарыбыз. Идрис пайгамбарыбыз ушул жерде жашап кеткен экен. Идрис пайгамбарыбыз азыр данный момент Абшыр атада эмес, бул Чаткар районунда. Мына ушу Идрис пайгамбарыбыз ушул ак сүт агып атканда, ушундай ачкачылык башталган маалда Аллахтан сураган экен Идрис пайгамбарыбыз. Ушу эми кандай кылабыз, элибизди кантип тойгозобуз дегенде, Аллах субханала таала ушу Алланын кудурети менен ушундай сүттү агызып койгон экен да, ушу зоодун тешигинен сүт чыккан экен. Кадимкидей таптаза сүт. Чыкканда бир аял киши иштен жарыяктанып жууп бергенде, пайгамбарыбыз Идрис пайгамбарыбыз көз көрүп калган экен. Көрүп калгандан кийин анан бул Идрис пайгамбарыбыз Аллахтан сураган экен: "Эй Роббим, сиз жараткан бенделериңизге бул ак сүт болбойт экен. Муну харап кылып, хордук көрсөтүп берет экен. Муну сиз сууга айлантырып коюң" дегенде, сууга айлантырып койгон экен Алланын кудурети менен. Азыркыга чейин ушул мына ушу водопад деп коебуз. Зоондун тешигинен агып аткан сууда азыркыга чейин, ушул тапка чейин мына ушу сүттүн касиети бар экен. Мына шыпа булактын шыпалыгы бар экен. Шыпа булактын шыпалыгы бар экен. Мына ушу Алланын кудурети менен ушу шыпа булактын сууну ичсеңиз, дами башкача, мына зоондун тешигинен чыгып аткан сууну ичсеңиз, дами башкача Алланын кудурети менен. Мына ушул Идрис пайгамбарыбыз ушул жерде жашап жүргөн мезгилде каракчы душмандар куугунга алганда, Идрис пайгамбарыбыз качып качып барып Чаткал районуна барганда, дөңгө чыкканда, дөңнөн гайып болуп кеткен экен Идрис пайгамбарыбыз. Азыр Идрис пайгамбарыбыз данный момент бул жерде эмес, Чаткалда ошо күмбөзүн ошол жерге отургузуп коюшкан экен да. Бул жерлер ушунчалык Алланын кудурети менен касиеттүү, ыйык, азиз жерлер экен. Бул жерлерге башыга мүшкүл иш түшкөндөр, ушундай бала тилегендер, фарзандсыз болбогондор, фарзанд тилегендер келип, ушул жерден кан чыгарып, союш алып келип союп, куран окутуп, бизге пата дуба алып кетишет. Мына фарзанды болбогондор Алланын кудурети менен бул ширик болбойт, келип бизден көкүл алып кетишет. Көкүл алып кетишкенден кийин Алланын кудурети менен кийинки жылы эле фарзандуу болуп төрөп, баягы наристени көтөрүп алып келишет. Анан биз айтабыз: "Көкүлдү кайра алып келип бизге бересиздер", – дейбиз. Анан Алланын кудурети менен төрөгөндө баягы наристенин башында көкүл пайда болот да, көкүл чыгат. Ошол көкүлүн алып келип бизге кыртырып, бизден пата дуба алып, биз берген көкүлдү кайра бизге тапшырып, анан кетишет. Мына жерди көрүп турасыз, мына казылып турат, аттырган мына жерди. Анан нар жагын ham аттырган, мына кичине бир аз. Бул жерди аттырган себеби кафе ресторан кылабыз деп, кафе ресторан кылабыз деп. Казып аткан маалда, аттырып аткан маалда эки адам ушул жерде кайтыш болуп кетет. Анан жолдо кетип баратканда авария болуп, колу буттары сынып, бир, эки, үч, төрт адамдардын колу буттары шал болуп калат. Анан ушундан чыккан таштарды мына жерге төшөп, үстүнөн стяжка кылып коюшкан экен. Алланын кудурети менен анан ошолор билген: "Бул жер касиеттүү, ыйык, азиз жер турбайбы", – деп, ошо азиз жер болуп аталып калган жер. Көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн бул жерде ата бабаларыбызга, өткөн момун мусулман бир туугандарыбызга только куран окулат. Алыс жактан, алыс жакындан келген конок момун мусулман бир туугандарыбызга чет өлкөлөрдөн келет, Өзбекстандан келет, Тажикстандан келет, Бишкектен, Көлдөн, Жумгал совхоздон, ушундай жерлерден келген момун мусулман бир туугандарыбызга биз куран окуп, дуба беребиз, пата беребиз. Келип, анан тилектерин айтып, өздөрү ниет тилек кылып келишип, союш алып келишип, кан чыгарып, себет кылып келип, май токоч кылып келип, ушул жерде, анан бул жерде биз отурган бизди шайх деп аталат, шайх, шайхтар деп аталат. Мына мени менен бир шеригим бар, аксакал киши. Көрдүңүздөрбү, көрбөдүңүздөрбү, азыр асирге тараталайын деп кетти. Мына ушундай касиеттүү, ыйык, азиз жерлер. Бул жерде Алланын кудурети менен жактырган адамды Аллах жактырат экен, жактырбаган адамга. Бир нерсени Алланын кудурети менен суноо берип коет экен да. Суноо берип коет. Же путу кайрылып, путун сындырып алат экен, же мынау тоодон таш келип бир жерге тиет экен. Ушундай сыноолор болуп калат да Алланын кудурети менен. Ушундай касиеттүү, ыйык, азиз жерлер да Алланын кудурети менен. Мына мен дагы сөздү кыска нуска кылып өтөйүн. Бир мына ушу Кочкордон, Бишкек жакта Кочкордон бир келин 12 жыл төрөгөн эмес экен. 12 жыл. Интернетте, телевизордо көрүп, мына зоонун тешигинен чыгып аткан сууну. Апа аталар менен баардыгы келишти. Күйөөбү келиптир. Келип, анан экөө ана жерде аябай ыйлады. Ыйлап, биз 12 жылдан бери жашап атабыз, биз фарзанд көрбөй атабыз дегенден анан кийин биз айттык. Мына ушу жердин азиздери бир Алла колдойт. Биз да Аллахтан сурайбыз. Бири бирибизди бирибизге Аллах субханала таала себепчи кылып койгон. Сиздер ниет ыхлас кылыңыздар, ыйлабаңыздар. Азыр ата бабалардын арбактарына Куран окуйлу, сиздерге бир пата дуа берейли, бир көкүл берейли. Жакшы ниет менен алыңыздар деп көкүлдү бердик. Бергенден кийин булар кеттиби, баягы келинге мен айттым. Төрөсөңүз, мына көкүлдү жоготпой кайра бизге алып келип тапшырасыз. Төрөгөнүңүздө наристе көкүл менен төрөлүп калат. Көкүлдү алып келип бизге кыртырып кетесиз. Ырымыны кылып, эми домунусун кылып кетесиз десек, Алланын кудурети менен, кай ишенсиңиздер, кай ишенбеңиздер, 2 жылдан кийин баягы наристени көтөрүп келди да. Көтөрүп келди. Киргенде көтөрүп кирди, басып калган экен. Эй, бирам сүйүнөт. Алланын кудурети менен аксакал кичик анан бир сыйра сарпай кылып, мага бир сыйра сарпай кылып, себет кылып, анан бир тоок алышып, бир кой алып келишиптир. Койду анан бизге беришип атпайбы? Мына сиздерге бизден Аллахтын ыраазычылыгы үчүн койду не кыласыздар, өзүңүздөр билесиздер. Союп жеңиздер, биз сиздерге атап алып келдик. Мына биз балалуу болдук деп, анан баласынын атын ошол маалга чейин койдуруп алыптыр. Анан ошо бурчта дейм мен. Бурчта турсам, мени хажаке, сиз баланын атыны биз койгон эмеспиз деген, анан мен китеп ачсам, баланын аты китепте Алижан чыкты. Али. Анан кулагына азан айтыр эле экен. Азан айтып, анан атыны Алижан коюп, пата дуабызды бердик, кетишти ошол бойдон. Омин, эмне тилек кылган болсоңуздар, Аллахым тилегиңерди берсин. Мына ушундай касиеттүү, ыйык, азиз жерлерге мына ушу бүткүл ааламда жаткан мусулман бир туугандарыбызды Аллах чакырсын. Аллах чакырат бул жерге. Мына ушу зыярат кылып келгендерди, фарзанд тилеп келгендерди, баштарда мүшкүл иштерди мына ушу Аллахым жеңилдик берсин. Мына ушу дарт, оору, мээнеттерге Аллах шыпа берген болсун. Бала тилегендерге бала берсин. Мына ушу бактысыздарга бакыт берсин. Неме максат, ниет, тилек кылып келген момун мусулман бир туугандарыбызга бир Алла берсин. Алла берсин. Кимде ким неме тилек кылып келген болсо, сөзсүз түрдө Алла субханала таала мына ушундай касиеттүү, ыйык, азиз жерде, Апшыр Атада кабыл кылат экен. Мен атым Абдыкалык хажы, мен рахматлы жер кабар айтпасын Чубак хажы менен Макка Мадинада бирге болгон адаммын. Өзүм Ноокаттан боломун. Данный момент Бишкекте жашаймын. Мына ушу эмне тилек кылган болсоңуз, Аллахым тилегиңизди кабыл кылган болсун, ишиңе ийгилик, ишиңизге ийгилик, Алла барака берсин. Жашап аткан куттуу үйүңүздөргө мына жамгыр жаап атат, мына сыртта. Жамгыр жаагандай нур, береке, рызкы, дөөлөт берсин. Тапкан тутканыңызга Алла барака берсин. Ар дайым жүзүңүздөргө нур берсин. Эч качан жүзүңүздөрдөн нур кетпесин. Өзүңүзгө каалаган жакшылыктарды эң жакын душмандарыбызга да, эң жаман көргөн душмандарыбызга да, бир туугандарыбызга, ака үкө, эже сиңди, карындаш уруктарыбызга, дос ярларыбызга мына ушу каалайбыз. Мына ушу эмне тилек кылган болсок, Аллахым тилегибизди кабыл кылган болсун. Бирахматика ва рахмар рахимин. Аллаху акбар. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун.